Насаат KG тартуулайт. Устаз Абдишүкүр ажы Нарматов. Урматтуу мусулман бир тууганым, Рамазан айы ушундай жарыша турган, Алланын рахматына 5 түн жарыша турган атаандашуучу ушундай ыйык Рамазан айы. Рамазан айында ооз ачыруу. Ман фаттара саиман. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам кимде ким орозо туткан адамдын оозун ачырса дейт. Саиман дегени накра келген. Алиф лам менен маруф эмес. Накра дегени жалпы орозо. Байбы, кембагалбы, муктажбы, муктаж эмеспи? Орозо туткан ким болбосун. Орозо туткан адамдын оозун ачырса, ооз ачырган адамга ошол орозо туткан адамдын сообудан бир кыпынча кемибестен ооз ачырган адамда ошончо соопко ээ болот дейт.